Жалпыңыздарга ассалому алейкум, ардактуу Ош Кабар Ютуб каналынын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкерлер, чабандездер, амансыздарбы? Биз сиздерге ноокаттан салам айтабыз. Бүгүн 11-июль болуп калды. Биз чыгарылышыбызды улантабыз. Кайрадан эле Токтомат Улпиев айыл өкмөтү, Камал ата айылында Бекзаттын үйүндө турабыз. Экрандан алыстабай байкап туруңуздар. Учурда Бекзат өзү дагы көрүнүп калды. Кандай ат чыгарат экен, кандай ат болду, сиздерге маалыматын алып, суроолорду берип, жеткирип өтөбүз. Бизден алыстабаңыздар. Сиздерден лайк, бизден жаңы жаңы чыгарылыштар болсун. Чабандезге, ат бакканга лайк басып коюңуздар, туугандар. Мынакей, өзү дагы көрүнүп калды. Эт жаныбар. Эй, секин, секин, секин. Бекзат, ассалому алейкум. Бул кийик го, жаныбар. Тынч. Ассалому алейкум. Саламат. Иштер жакшыбы? Кандай, Бекзат? Иштер жакшыбы? Иштер болуп? Курбан айттарды өткөздүңүз, ака. Айттарды өткөрүп, өзүң да айттарды өткөрүп алдыңбы? Өткөздүк, ака. Жалпы мусулман бүт туугандарыбызга өтүп кеткен айт, Курбан айт байрамдары менен куттуктайбыз эми, ака. Көрүүчүлөрүбүздүн. Ооба, байрамды өткөзүп, жаңы аттар келди эле. Сиз чакырып, чакырайлы. Жаңы аттар, Кудай буюрса, мына чыгарылышка даяр. Ленталарды тагып, байпактарды кийгизип буттарына. Эч жаныбар, эй. Кийик го бул, кийик экен, жаныбар, а? Бандит кетип, күлгөн келди, ака. Бандит кетип, күлгөн келдиби? Эми чыгарылышыбыздын башында, Бекзат, тайлар эмне болду? Тайлар тууралуу маалыматты айтчы. Берки өзүмүн тайым кетти, ака. Эртең акчасы алалы дейм Тажикстанга. Тажикстанга сатылдыбы? Берки акамдын тайы аз акчасы келише албай турабыз, ака. Туурабы? Ооба. Ошондо пантера кетиптир да, пантера дедиң беле? Пантера кетти, бандит дагы кетти, ака. Бандит дагы кетти. Пантера эртең тайды эртең Ошондо азыр кандай дедиң? Бандит кетип, хулиган келди дедиң. Ака. Ошондо мунун кайманаты хулиганбы? Хулиган, ака. Чистый өзүбүздүн кыргыз жылкысы, ака. Кыргыз жылкысы. Бул мына Бишкекте, ака. Бишкекте чабылып жүргөн. Бишкекте чабылып жүргөнбү? Бишкекте чабылып жүргөн, бияка келди, ака. Бишкекте эми баягы ээсинин айтышы боюнча, тааныгандар соорундарын билет бул аттын укамды. Сага ошентип келди. Ошентип келди, ака. Бул дагы 100 эмес, 1000 деп берди. Аттын жашы кандай болуп калды ошондо? 5тен 6га өттү. 5тен 6га өттү. Ооба. 5тен 6га өттү. Токточу, мындай туяктары кандай экен, тазабы? Ака. Аттын эми өзүңө жактуу тогу кандай экен? Ооба, ака. Мына атты байкап туруңуздар, көрдүңүздөрбү? О, поворотторуна дагы сөз жок экен, э? Эт жаныбар, эй. Машаллах. Кыйнабай, кыйнабай бур эми. Өт! Секиришин көрүңүздөр. Эй! Тормуздары жайында коет, чаңы түбүрдүң бар жок тоюп. Жаным мына жылоодо да, акам. Жылоодобу? Бул азыр менин байкашымча камчы иштеген жок. Камчы иштетпейт, ака, буга. Билесиз, ака, өзү ушундай тез аттарга кызыгам, ака. Сен өзү дайыма эле ушундай аттар чыгарасың да. Тез аттарды чыгарып жакшы көрөм. Так. Буга хулиган деп келдиби же өзүң ат коюп койдуңбу? Өзүм ат коюп койдум. Өзүң ат коюп койдуң. Жылоодо экен да, жаныбар, а? Токточу эми, мындай соруларын дагы камчы сүйбөйбү ат? Мына, ака. Э, далада калат экенсиң. Э, мага таш атылып кетти, ат камчы урбай эле койгун. Э, жаныбар, эй. Аттын бою канча чыгат, Бекзат? 62 чыгат. 62 чыгат. Бирок стойка жинди экен, ака. Стойка вообще, движениелерине сөз жок аттын. Аттын эми, ака. Көз тийбесин. Мен улагыны көрбөдүм, ака. Эми ишеничтүү балдар эле укам Бишкекте чабып жүргөн нерсе чыгарсаң, Бишкек ошо тааныгандар эми айтат. Соорундары бар укам. Торпокко чейин таштаган ат дейт да. Улакка чабылып тамай экенден да улак, а? Тамай, ака. Өзү ордунда тура албайт го бутуну коюп. Соодалашканда эми өтө, ака. Атым уверенный деп соодалашты да. Улагы уверенный. Любой жериңе алып барып чаптырып көрө бересиң. Ар кандай жыйынга даяр дейип атты. Мына. Повороттору жинди экен бирок, э? Оозу сал катуураак, ака. Оозу катуураакпы? Бошураак адам түшүп калат. Мына атты көрдүңүздөр, туугандар. Бул ошондо сууту келе элек, багууда турат деген ат эмес экен, дары убакта чабып кете берчү ат. Азыр ушул моментте иштейм. Өзүбүздүн кыргыз дыйканчылык. Иши дагы бар бекен аттын? Иштетсе дагы болот. Ооба, эми мен иштетпейм, ака, билесиз. Анан мына өтүк боюнча айтып кетейин, ака. Өтүк Өзбекстандан подаркага чыкты. Подаркага чыктыбы? Подаркага чыкты, ака. Алла ыраазы болсун, ака, жөнөтүшкөн адамдарга. Көрүп аткан болсо, ака, рахмат, ака. Эт жаныбар. Кана, бир кое берчи эми, мындай көрөлүчү жакшылап байкап, мына. Көрүңүздөр. Колдон чыгарбаңыздар атты, туугандар. Мына өзүңүздөр күлүктүгүнү байкадыңыздар болуш керек. Атты сиздер эмес, мен алгым келип кетти ат, мына. Көрүп атасыздарбы? Деминип жүгүргөнүнү. Эйт, машаллах, сөз жок атка. Бекзат. Yo, болду эми. Көрдүк атты, эй. Камчыңы жерге таштап бердиң го. Камчыңы жерге таштап кутулдуң го, Бекзат, аттан. Ооба, ака. Ан жоош. Адаш уруп алдың а камчыны. Ооба. Жооштугу, токага турушу өтө жоош. Анан жебитишин дагы завод экен. Жебиш жакшыбы? Эми көрүүчүлөр эмес, мага жагып кетти ат, мына көз тийбесин. Чынындачы. Күлүктү күлүк деш керек. Ат болсо ушунчалык болот, ака. Ат болсо ушунчалык болот. Айылдын теке улактарын тытып иргидей болот кепетесиндечи. Торпок улакка. Өзбекстанда домкрат дейт го. Экинчиге Өзбекстан. Чыгат, ака. Любой ходду кабып чыгат, ака. Эми аттын баасыны канча дейсиң? Баасын айтчы, баасына токтолчу, баасын угайлычы. Алган пулума жакын кылып эле коем, ака. 200 доллар эме кылып. 3200 доллар, ака. 3200 доллар жакыны. Ооба. Аттын баасы 3200 доллар экен мына. Кандай дедиң эле кайман атыны? Хулиган экен Бекзаттан. Азыр машинаны өткөрүп баштайбыз. Ага чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз ошону менен. Токто, ояка кое бербей эле кой, болду. Атты көрдүк эми мына. Аттын тобу күчтүү экен, мына байкалды. Мына атты байкадыңыздарбы? Лайк болсун. Ушундай аттар ар бир жигитке насип кылган болсун. Ошондо номерлерин кайталап өтсөң. Өзү эски эле номер. +996 224 73 69 69, а? Ар бириңиздерге ушундай аттар насип кылган болсун. Биз чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Мына көрдүңүздөрбү? Аймап жылат экен ордунан жылганда эле. Өтө, ака, мына повороттор. Хулиган. Я! Ордунда оборот алат, ака. Өз только ушундай аттарга кызыгат экенсиң да өзүң дагы. Анда эмне дейсиз? Соодага береке берсин. Биз чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Ака, атты ысык чабып койдум дегендерге, ака. Ат, ака, минилип турган ат. Келип чабып койсун, ошо жазгандарга мен берем атты. Айткан жерге барып. Атты айныттың дегендергеби? Деп жазгандарга ошолор келсин, атты топ берем, любой улагын алып барып чабып койсун. Ат меники, ака. Бир неке болсо мен жооп берем. Өзүң. Ол адам жооп берет. Мынеке, уктуңуздар, туугандар, атка жооп берем дедим, мына ысык чапты деген. Ат өзүмкү дейт. Мына келип чабап көрсөңүздөр да болот экен. Саламатта калыңыздар.